келин милдеттүү түрдө деп айтып атат. А келин милдеттүү түрдө дегенде кээ бирлер туура ар ким өзүнүн түшүнүгүнө жараша, понятиясына жараша кабыл алып алат да, кээ бирлер келинди кул көрүп алат. Андайлар көп. Айыл жергесинде аябай көп. Кул дегендейт да, ал кээ бирлер өзүнүн укугун, өзүнүн чек арасын билбеген, өзүнүн укугун коргой алганды билбеген кыз келиндер кысылып өмүр бою нервная болуп ошол жерде кызмат кыла берет милдеттүү түрдө. Ошо жылы сүйлөсө жылан ийинен чыгып Siz аябай мындай. Сиз жок, сиз мен жарым сааттан бери сүйлөп атасыз, мен сизди перебивать эткен жокмун. Силерди ресторанга келгениңерде 1 саат эмес, жарым саат инструкция окуйт. Ресторан эле ресторан дейсиз ага. Азыр отурам. Ошондо бир заматта үйрөнөсүң, бир заматта. Силерге айтат, клиентке кабагыңды бүркөбөйсүң. Клиент всегда прав. Клиент всегда прав. Клиентке кайрыш айтпа. Кечирип коюңуз деп, кайра кухняга көтөрүп кет. Эми карасаңыз, ошондо бир заматта үйрөнөсүңөр, акча төлөсө бир заматта. Жок, карасаңыз, ресторан дейсиз. Анан эми кайнене келгенде тупой болуп эле, эч нерсе түшүнбөй эле, анан кийин келип үйрөтсүн. Силер 20 ресторан дейсиз ага. 20га чыгып калдыңар, 20га чыгып калдыңар. 20 деген бул чоң возраст. 18 кыз 33-төгү эркекке барар дейт. 33-төгү эркекке барар. Ана силер дагы эле отурсуңар да мага кайнене үйрөтсүн деп. Болду, үйрөндүңөр да. Силер 20га чейин эмнени үйрөндүңөр? Апаңардын жанында жүрдүңөр, жеңеңердин жанында жүрдүңөр, көрүп аттыңар, мына жеңеңер бар, кызмат кылып аткан, анан келип алып дагы кайнене үйрөтсүн, бизге кайнене мындай мамиле кылсын, анан кийин кылсын. Эмне деген сөз? Суроолордо сиз келиндердин ичине эмне тиешеңиз бар, сиз эркексиз го. Мындай да балдар азыраак түшүндүрүп. Бүт эрежелерди эркектер жазат. Бүт эрежелерди эркектер жазат. Аялдар катышат. Пайгамбарлардын баары эркектер болгон. Биз коомго эреже жазып беребиз. Анткени биздин коом азыр адашып калды. Сиз башында айтып кеттиңиз да, кыздар деген кайынчотко байганда кул болуп, служанка болуп иштеш керек деп. Сиз кызыңызды кайынчотко узатып атканда деген айттыңыз беле, служанка кул болуп иштейсиң деп. Айтабыз да, ана эмне? Айтабыз да, барган жериңде закону менен жашайсың. Кайненең сенин апаң мындан ары. Биз менен мына кез бүттү. Кайненелер бар да, эзе берген баласын эзе берет, кулак месин жей берет. Ал болсо акыры сүйгөн аялын да кетиргенге мажбур. Бирок түпкү аң сезиминде, түпкү жүрөгүндө энеси күнөөлүү экенин баласы билет дагы, бирок менин энем деп туруп, биздин менталитетке катын келин таалат, энесине капа болуп, бирок ошонун оозунан чыгара албай жашап жүрө берет, бактысыз болуп. Эң туура, жана балам мынткен жакшы дейм да. Жаным, алтыным, ата-эне базарда сатылбайт. Мен буларды алмаштыра албайм. Аялды алмаштырышы мүмкүн деп мынтип аял жагын карап койсо, жана сүйгөнүн кече алып келген. Ошондо ал ойлонот, кокуй мен алмаштырышы мүмкүн экен деп. Туурабы?